Assalamu alaikum. Amansızdar bu Alatoo Sport kanalının görüşçüleri. Kayradan sizler menen Kırgız sportunda akırkı jaŋılıktar menen tanıştırabız. Uçurda UFC'de 2023 yılı debüttük betteşin jasap, anı ýigiliktüü jeňiş menen kamsızdap, elibizdi kuanışka bölögön Mıktı Goralbay oğlunun ikinci betteşi kaçan boloru jana kaysı jerde kim menen betteşeri jaryalandı. Aldıda bul tuuralı kененirek biz menen bolup turuňuzdar. Bonus. Bul super fişka. Обайланышын колдонобуз. Бонус алабыз. Кофе ичебиз. Бонус алабыз. Сүйүктүүлөрүбүзгө гүлдесте тартуулайбыз. Бонус алабыз. Бибиле үчүн сатып алаларды ишке ашырабыз. Бонус алабыз. Өзүбүздү эркелетебиз. Бонус алабыз. Анан бонустарды каалаган нерсеге жумшайбыз. Же телефондун балансына которобуз. О бонустар мына ушинтип айланып жүрө берет. Өтө эле жөнөкөй, өтө эле пайдалуу. Бразилиянын Рио-де-Жанейро шаарында 4 май күнү UFC'nin 301-ci мелдешинде кыргызстандык Мыктыы Горолбай уулу жергиликтүү мушкер Элвис Бреннер менен кескелет. Американын LFA уюмунда 3 беттеш өткөрүп, 3-сүн ооз нокаут менен жеңишке жетип, UFC'ге өткөн Мыктыы Горолбай уулу беттешке 4 күн калганда сербиялык Урош Медичке алмашууга чыгып, беттештин 2-чи раундунда монтук мас менен жеңишке жетишип, жана жалпыузду кубанткан жайы бар. Профессионалдар арасында Мыктыбектин 14 беттеш өткөрүп, анын 12-син жеңиш менен камсыздаса, бирөөсүндө жеңилиш жана бирөөсүндө тең чыгуу менен беттештерин жыйынтыктаган. Учурда тынымсыз машыгууларды өткөрүп, кийинки беттештерге катуу даярдыктары көрүп жаткан мекендешибиздин алдында оңой олтоң атаандаш турбаганын баяндап өтөлү. Бразилиялыктардын жартын жылдызына айланып келе жаткан Элвис Бреннер былтыр 2023 жылы UFC менен келишим түзүп, 3 беттеш өткөрүп, 3-сүндө тең жеңишке жетишкен жайы бар. Ал UFC'de 1-чи беттешинде Орусиянын жылдыз жаңган мушкери Зубайра Тухугов менен беттешип, калыстардын чечими менен жеңишке жетишсе, кийинки беттешинде грузиялык Гурам Кутатьяладзени кооптуу соккулары менен мөөнөтүнө мурда жеңип, 3-чү беттеши ноябрь айында мекендеши Кайнан Крушевскийди нокаут менен уйкуга жөнөтүп, бул уюмда бир да жолу жеңилүүсү жок келе жатат. Жалпы жонунан Бреннердин кесипкөлөр арасында 19 беттеш өткөрүп, анын 16-сын жеңиш менен камсыздаса, 3-сүндө жеңилүү ызасын тартып калган жайы бар. Негизги урушуу чеберчилиги бутка туруу абалында болгону менен, партерде да көптөгөн муунту кайруу менен жыйынтыктаган беттештерин алып карасак, универсалдуу экенин билсек болот. Демек бул атаандаш өтө кооптуу, ары коркунучтуу экени турган кеп. Ошол эле учурда биздин мекендешибиздин да укмуштуудай соккулары жана күрөшүү чеберчилиги да мыкты деңгээлде. Бул артыкчылыктар менен 4 май күнү өтө кызыктуу беттешти көрүп калуубуз толук мүмкүн. Эмнеси болсо да мекендешибизге ийгилик каалап, өлкөбүздүн желегин бийик көтөрөт деген ишенич артып кала беребиз.